Чакырып алалы Азамат Болгонбаев, Баян Акматов. Балдарың чыгып жатат маңдайыңа, бабалардын баш ийип мурасына. Жакшылыкты сактаган көөдөнүнө, жакшы сөз улуу элдин кубаты да. Жашаганым аз күндүк өмүр болсун, жаралсам дей намысың уятыңа. Тилегиңер көөдөндөн жаркып турган, дем берсе экен кайратым кубатыңа. Айтыш деген улуу өнөр кыргыздагы, айланып жаткан кезде мурасыңа. Амандык сурап турган азаматты, анделим ороп алгын кулачыңа. Ай эй эй эй. Кайсы кылым кай тарых эстер экен, кайра кайраң алмашкан бийлигиңди. Өнөрдү унутпастан тамырдагы, өткөрүп жатат элим тирилигиңди. Кайкалаган жип минген байларың көп, кимди сурап аларың, кимди билди? Түйшүктүн зардабына чөмүлсөң да, түшүрбө, кыргыз элим, түндүгүңдүң. Ай эй эй эй. Кан Манастын урпагың аталгансың, казал сөзү дүйнөлүк чыңгыз элим. 5 миллион болсок да жерде жашап, бүт дүйнөгө жаркыган жылдыз элим. Байлыкка башын ийбей, моюн сунбай, өз өткөрүп өздөрү турмуш элин. Көздөрүңөр кылычтай жаркып турсун, сөздөрүңөр ок болгон кыргыз элим. Ай эй эй эй. Камил эже, акыбал алынгандай. Өкмөт көп кайгыга малынгандай. Күйүткө салып турат кыргыздарды, Кумтөрдүн маселеси тамырланбай. Алтынын Ала Тоонун койнундагы, АКШнын элдери сагынгандай. Ак калпак кыргыз элди тыңдаш керек, акыйкатты, чындыкты сыйлаш керек. Ак калпак кыргыз элди багуу үчүн ал ыраз алтынды да жыйнаш керек. Жер астындан алтынды чуу кылбай, жер үстүндө даң алтынды сыйлаш керек. Ай эй. Токтогул Эшмамбеттин, барпылардын, торгой тилин алардын терме билген. Кыргыздарым олтурат маңдайымда. Батаң айтып балдарга келме билген. Манасчының акынды сыйлаш керек. Комузчуну күй чертип элде жүргөн. Алтынып алтындарга жулунбастан, алтындарды сыйлайлы жерде жүргөн, ай эй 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 эй. Чоңдордун арасынан эң алгачкы Камил эжең ажыга бардыңызбы? Жараткандан суранып жакшы тилек, кайгы муңун кыргыздын салдыңызбы? Ал жерден улуулардын айткан кебин урмат кылып көөдөңгө тактыңызбы? Кыргыздардын кайгысын көрүп турган бир кудайга ый менен чачтыңызбы? Сулуулугуна суктанып меке шаардын, же эмне турист болуп кайттыңызбы? Ай эй эй эй. Акындар эл намысын сактай жүрөт. Акимдер айлаларын таппай жүрөт. Акындар акыйкатты жактай билет. Акимдер акыйкатты кактай билет. Акын акын болобуң эл көңүлүн акыйкат чындык менен эритпеген. Эмне деген акшың өлкөң экен, өз алтынын өзүнө бөлүшпөгөн. Чоңдордуң да аларды туурап кетти, өз элисинин ырысын бөлүп жеген. Кашайтып кыргыздардын улуу жолун, көөдөндө намысындан өлүп жеген. Чоңдорду кантип чоң деп айта алабыз, бир жолу бул айтышка келишпеген, ай эй эй эй. Ыр менен атып турган таңыңарды чет өлкөлүк жанагы четте жүргөн чоңдун баарын Атамбаев башчыбызга чоң акчасын сунушуп баары барды. Министрбиң, акимбиң ак үйүңө 3 жылдан айланышып дагы барды. Акыйкатын ырдаган кыргыздардын акынын башчыбыз качан кабыл алдың, ай эй эй эй. Бакылдап бул жерде мен тура бербей, баяным калбасам дейм назарыңа. Бабалардын мурасын улап келген балдарың бар, жүрөгү таза мына. Кудайдын бизге берген ырыскысы, кулак салсак баяным назарың казалыңа, ай эй эй эй. Эми сөз тапсам деймин болжогон, азаматтай агам бар жанымда дайым колдогон. Эл менен эзилип ырдашып кетсең, байеке, мендей жапжаш иниңди унуттук деп ойлогом. Унутпапсың, ал ырас. Эми суранчың атам тоюнда сулуулап ырдың тере алам. Коргоол атам тоюнда кооздоп ырдың тере алам. Алды жагым карасам, ак калпактууң эл аман, анан аман бир болсун, жер аман. Атпай журт аман болушсаң, Азамат байке, сен аман. Какылдап ырдап бул жерде анан кантип бир болбойм мен аман. Эмиң агарып таңдын атканын үмүттүү карай беремин. Кызарып күндүн батканын күйүттүү карай беремин. Байкең, убайым тарткан себебим убакыт учкул дегеним. Кечээ баарыбыз тилдеп ырдап жатты элек, тилиңдин асыл кадырын билдеп ырдап жатты элек. Андан кийин калык деп, кара жааганык деп, калкыма тийген жарык деп. Эми убакыт өтүп бир канча чиркин умсунбай эле тим калса, бир күн коргоол деп ырдап жатабыз, карачы, көздү той ачып жумганчаң, эй. Халкым падышадай жашайды, бирок иштейли дайыма кулдарча. Э, баракелде. Байке, бүгүнкү тема береги теманы көздөй келели. Анткени коомубуздун урматы коргоол атам себеби. Жоругун уксаң коргоолдун, жоготор кайгың ооруңду. Жана маасысын издеп ырдаса тырмагандай бооруңду. Демек, куудулуу болгон кыргыздын, Сталинден коркпой ырдаган булбулу болгон кыргыздын, даңканың учкан алыска дулдулу болгон кыргыздын. Анан Болуш Мадазимов черткен ак бакай аны бар бекен, аны барбы ким дайым укпаган. Ошол күү менен суктанам, ошол күү менен шыктанам. Анткени айтылып нече ныр калган, айтылбай канчаң сыр калган. Анткени коргоол атабыз нукураак нагыз комузчу Ниязалыдан үлгү алган. Андыктан коргоолдун ырын уга албай кор болгондон болбойлу. 7 секунд жетиңе өлчөп бир кеспей, 7 секунд бир бетке ойлонгондон болбойду. Батыштын ай көрүп байпагын калай коңдонгондон болбойду. Эмиң Азамат агам кашымдан ар бир сөзгөң макулда. Айтышка келип калган соң асыл сөз айткан акынга жана башында жакшың айттыңыз. Ороп ал кучагыма дедиңиз. Албетте, Азамат байкең, акын жактан нактайсыз, айтыштан дайым качпайсыз. Элимдин кучагына мен батам, анткени арык чыраймын, а бирок, Азамат байке, батпайсыз. Коргоол акын тууралуу көөдөнүңдү, коргоол акын сен болгун сен элиңде. Алтынын улуу сөздүн терип сүйлө, эленип улууң элдин элегинде. Эки сот, эки сап санат айтып кыргыз үчүн, элиңдин жүргүн баян керегинде. Өнөр бул деңиз экен чалкып жаткан, а сен асыл ташысың тереңинде. Э, калкым, бул баянды күлүгүмдө жарык чачкан чыракта билигимде. Өнөр бул аска тирейт асмандагы, сен анын кыран болгун бийигинде. Камил эже, кайрадан сизге келсем, кайра кайра биз сизге жете албайбыз. Секретарша деп коет жаныңызда, секелек сулуулардан өтө албайбыз. Өмүркулов Исанын айтуусунда Бишкек шаарың абыдан гүлдөп жатат. Көркү кылып Бишкектей шаарымды одноразовый гүлдөрү бүрдөп жатат. Бир жылда бир жолду бүтүрүшүп, биз минтип жол салдык деп сүйлөп жатат. Ал эми акындары кыргыздардын ааламга жолду салып үндөп жатат. Кыргызстанда жашайбыз, э, кыргызым, кыргыздардын өз тилин бил деп жатат. Шаардын ортосундагы жол чырактар эмнеге орусчалап сүйлөп жатат? Ай, эй, эй, эй! Э, баракелде! Акындар акыйкатты жактайт бекен? Айласын бирөө барып таппайт бекен? Ааламды багындырган технологияга ак калпак кыргыз тили батпайт бекен? Ай, эй, эй, эй! Ак калпак кыргыз элдин ырга салып, акындардын оозунда пайда жүрөт. Ак костюмду кийишип, кычырашып, ак үйүңдүн ичинде айла жүрөт. Ак калпак кыргыз элдин унутушкан бир гана акча, байлык, пайда билет. Коргоолдун айтышы болуп жатса, маданият министри кайда жүрөт? Ай, эй, эй! Э, баракелде! Көргөндө улуу элди кашымдагы көөдөнгө кыргыз деген тил берилди. Опол тоодой кыргыз эл келип турса, 12 акын кыргызда төгүп турсаң, ордуна жибериптир бир келинди. Карындаш, билбейт экем атыңызды, акындык улуу элде эсиңизби? Кубанып акындарың ырдап жатса, куттуктап келиптирсиз кечибизди. Акындар шыбады деп айласы жок, салам айтып коюңуз шефиңиздин. Ай, эй, эй, эй! Анатайдай агабыз кашыбызда калыстарга, ал бүгүн кошулуптур. Ак батасын айтышта берип келген агабыздын батасы созулуптур. Ибрагим агабыз кече бар эле го, ончунун ордуна отуруптур. Ай, эй, эй, эй! Акындар акындарга кубат болду, акындык улуу элге мурас болду. Обончу деп обон салып ырдаганмын, акындыкты билесиз, ырас болдуң. Ай, эй, эй, эй! Баракелде! Баянда кыска кайрык убакыт бар. Комуздун мөлтүрөп булагын коштодум, байкеңа бурадым. Акбакай обон тургандан, ой, байке, казактын аң эмнеңе кыладың? Байке, сөздөрүң шекере сел болмок, ой, сөөлөттү күнгөңө бел болмок. Суроомо бир даң жооп жок, байке, келбей элеңа койсо эмне болмок? Ай, байкең, ак батаң айттың баянга, ак бата десең аянба. Мен дагы сизге берейин, кулак сал, байкең, ананда. Байке, кудайым берсин дөөлөттү, анан кумурсканыкындай эменетти. Өксүгү жок өткөргүн, ай, байкең, өмүрдүн ар бир мөөнөтү. Төгүшө келсең акындың, ай, байке, төдөдүрбей, ай, бедетчи. Байке, кайгысыз ачык көңүлдү, ой, кайратын ийсине темирде каалабай кантип кое алам, ой, анан карганыкындай өмүрдүн, ай. Сайранда, байкеңе, күч алып, кулагың тойсун эң ыр чалып, маңызын таткын дүйнөнүн, ай, байке, махабаттан сыр салып. Таң калам, ойлоп бүтө албайм, эй, деги табышмак дүйнөңө мынчалык. Падыша дагы көрө албайт, эй, кайбидин ырахат алып кулчалык. Мен деп төшүң каккандар, эй, мейиздей көзүң солуп, бир күн жүрөгү токтойт кумсарып. Арзыбас дүйнө турбайбың, эй, арзыбас дүйнө турбайбың, эй, байке, чымындын канаты тынчадык. Азамат Болгонбаев, Баян Акматов, кол чабуулар менен узатыңыздар. Азамат Болгонбаев, Баян Акматов. Ойлойм, баягы колдон келишинче көкүрөктөгү бир эки сабырыбызды айта алдык го деп ойлойм. Азамат байке менен туш болдум. Азамат байке дагы жакшынакай, оор, салмактуу, философияга жакын сөздөр менен айтат көпчүлүгү. Анан Азамат байке менен да Айыр ошондой сөздөрдү издегенге аракет кылдым. Менимче, ушундай жагы жакты. Үчүнчү жуптун алган упайын тааныштырып өтөлү. Баян Акматов, 64,5 упай. Азамат Болгонбаев, 68 упай.